Жаңы жылға сынау ғана күндер қалды. Жыл жиынтығына қарата әрбір тармақта жыл жиынтығын шығарып, бұл жыл қандай іштерді атқарыла алды, қандай көгілерді чештік, қандай мәселе кейінгі жылға қалды деп өз тармағында әрбір әдіс саресеп жүргізіп жатқан мезгіл емес пе? Дәл ошол учурдан пайдаланып, СТВ телеканалында Чүй облысында қандай алғылықты іштер атқарылды, аның қайсынысы қандай ықма менен, қандай амал менен чечилди деген суроолорду сурап атайын биз меймандарыбызды чакырып. Толук маалымат алып жаткан учурубуз. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда түз эфирде саресеп көрсөтүүсү. Ал эми бүгүнкү кезек Токмок шаарына келди. Токмок шаары үчүн быйылкы 2022 жыл кандай жылдардан болду? Кандай алгылыктуу иштер аткарылды деген суроо менен шаардын мэри Урмат Самаевка берилген. Андыктан бүгүнкү студиябыздын мейманы Токмок шаарынын мэри Урмат Самаев. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз студиябызга. Чынында эле негизи учурда Токмок шаары Чүй облусунун бир борбору катары эсептелинет. Токмок шаарында көптөгөн азыркы кезде иш-чаралар жана ошондой эле өндүрүштөр аны менен катар элдин жыштыгы менен дагы өзгөчөлөнүп келет. Андыктан быйылкы жыл жалпы Токмок эли үчүн кандай жылдардан болду деп эсептейсиз? Эми быйылкы эң биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу Жанара Эркинбековна. Эми Токмок шаары боюнча жыл орто болду, ортодон жогору деп айтсак болот. Көп иш койгон алдыбызга максаттардын көбүнө жетишкен жокпуз, бирок көп ишти кылдык десек деле жаңылышпайбыз. Албетте, алдыда ушул жарым сааттын алкагында кандай иштер аткарылды жана алар кандай жолдор менен чечилди деген суроолорго маалымат берип кетесиз деген ишеништебиз. Жана ошол эле учурда биз көрүүчүлөргө кайрыла кетмекчибиз. Эфирде бул түз эфир. Андыктан эгерде бүгүнкү биздин темага тийиштүү сунуштарыңыздар, суроолоруңуздар, пикирлериңиздер болсо, бизге түз эфирге кайрылсаңыздар болот. Байланыш телефондору 0312-67-01-91 дал ушул сандарын терип бизге түз эфирге чыксаңыздар болот. Эми алгач дал ушул Токмок шаары жөнүндө маалымат ала кетсек. Учурда Токмок шаарында канча калк жашайт? Учурда Токмок шаарында негизи жазылган статистика боюнча бул 72 миң калк жашайт. Жалпысынан эми Токмок шаарында 150-200 миңге чейин калк бүгүнкү тапта жашап атат. Себеби дегенде ошол эле Чүй районунун тургундары Токмок шаарында турат. Ошондой эле Ысык Атанын жарым жартылайы алар деле, ошондой эле кемин деле ушул баардыгы Токмокто жайгашат да. Булардын өзүнүн чындыгындай чын пропискалары ар бири өзүнүн айылында ошол Ысык Ата районунда десем жалпысынан ошол 150-200 чейин 200 миңге чейин киши жашайт Токмокто. Анын ичинде 77 бөлөк улут жалпысынан жашайт Токмок шаарыбызда. Түшүнүктү. Анан негизи эле баягы жашоо турмуш ушундай экен, сөзсүз түрдө көйгөйлөрдүн негизинде атайын ал чечүүнүн артынан жашоо шартты жакшыртуу маселеси отурат эмеспи? Анан дагы ар бир жетекчи алдын ала дайындалуунун алдында деген суроомду бергечекти бизде түз эфирге келген мейманыбыз бар экен, кабыл алалы, анан сурообузду узатсак. Алло, саламатсызбы, түз эфирдесиз. Алгач өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду узатсаңыз болот. Угуп жатабыз. Ушул Токмок мал базары боюнча, Токмок мал базары негизи президенттин жарлыгы боюнча ушул аймактарда мал базарларды бирге келтирүү деген бар эмеспи? Анан качан барбайбы, жайдыр ыштырчыла, эртең эксет толгулган калган жер бар деп машиналар келген дай ыңгайсыздык көп жаратат да мал алып аткандарга. Анан бул жалпы эле өлкөбүз боюнча эң бир чоң мал базарлар бирде келет эмес. Анан ушуну эске келтирсе болобу? Качан келет? Чоң рахмат сурооңузга. Сурооңуз дагы түшүнүктүү болду. Чынында эле бул көптөгөн кыргызстандыктарды, анын ичинде Токмок тургундарын дагы көйгөйү болуп эсептелинет. Ооба, бул мал базары боюнча мен буга чейин да жогорку кеңеште депутат болгом, жогорку кеңештен да көтөрүп келгем. Бүгүнкү тапта Токмок шаарынын мэри болуп деле көтөрүлүп атабыз. Баягыдай чыла жок базарыбызда. Көп жерлер иштер кылынып атат. Өткөндө Акылбек Сөмөкович дагы ушул мал базары боюнча чогутуп, ошол мал базарынын ээси менен чогуу биргеликте 10 миллион сом ошол через биздин бюджет аркылуу которуп беребит деп өкмөттөн да сүйлөшкөнбүз. Бүгүнкү тапта мурункудай мал базарыбызда чыла жок. Көп иштер коюлду. Бүгүнкү тапта жакшы камералар да орнотулду. Өткөндө буга чейин да мен
aparatından götürüp gelgem. Ошол камера боюнча, чөнтөкчүлөр боюнча. Азырына базарыбызда жакшы камера орнотулду. Баягыдай чыла жок базардын ичинде. Эдисинде сыртында кишине анча-мынча суу чогулган жерлер бар. А жалпысынан мал базардын чыласы бүгүнкү тапта мен толук айталам. Бул базарда азыр чыла жок. Бизде кезектеги көрүүчүбүз бар экен, андан соң дагы бул теманы улантабыз. Саламатсызбы, түз эфирдесиз. Сурооңузду узатып койсоңуз, өзүңүздү тааныштырып. Саламатчылык. Угуп жатасыз. Угуп жатасыз. Менин атым Айнагүл болот, сактан жашоочумун. Менин суроо берген суроом бул болсо бизде маршрутка маселеси. Таксилер өзүнүн бирлерине кызмат алып, ушуда бирде ач бетте болсо, бирде вообще жерде болсо, ошол маселени чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Транспорт маселеси боюнча экен. Ова, буга чейин маршруткалар бардыгы 2015 жылы бардыгы ККП-га карачы. Андан кийин бардыгы жеке менчик частныйга өтүп кеткен ар кандай фирма менен. Азыр биз ошол кечөөлө дагы сүйлөштүк. Өзбекстандан автобус алганга бул боюнча дагы азыр 15'ten ашык кудай буюрса деп турабыз. Ошол мына президенттин жардамы менен ушул коңшу өлкөнүн алака түзүп ошонун айынан азыр бизге мүмкүнчүлүк болуп атат. Бир 15 автобус алсакпы деген ойдо турабыз. Ушул бардык токмокто эми бүгүнкү тапта жана эртең менен именно 7'de жанагы балдар мектепке барар маалда ошондой маалда жок болуп калат. Ушул сазоотто мисалы үчүн садик жок. Садик токмокко барышат. Ошол тапта садиктен алып бара турган, алып келе турган маалдарда маршруткалар ошол маалда келбей калып атат да. Анан бул боюнча биз ушул фирмалар менен бир канча жолу сүйлөшкөнбүз. Ушул токмоктун четинде болуп калат да сазоот. Анан эми жарандарыбыздын дагы мен кайрылып кетет элем. Эми азыр эми аз частный, бирок ошонун өзүндө карабастан бул көп жарандарыбыз акчалары барлар таксиге отуруп кетип атат да. Бирок барын деле андай мүмкүнчүлүк жок эмес. Мүмкүнчүлүгү жоктор маршрутка. Анан маршрутка барып келгенге дагы мындай кээде пустой болуп калып атат да. Анан алардын дагы мындай сүйлөшүп отуруп келсең ошондой жактарын да айтат да. Эми жарандарыбыз дагы ошол жеке мындай таксилерге отурбай маршрутка отурса жакшы болмок деген дагы алардын дагы көйгөйлөрү бар. Дагы бир суроо жаралды. Албетте ага дагы токтолобуз. Кезектеги көрүүчүбүздү кабыл алалы. Саламатсызбы, түз эфирдесиз. Сурооңузду узатсаңыз. Алло, саламатсызбы. Угуп жатабыз. Саламатсызбы, урматтуу. Ишиңизге ийгилик каалоо менен мен бир суроом бар эле сизге. Могу Шамсуу көчөсүндөгү парк тууралуу болуп атат. Бир жакшы парк салынып жатат, эми ошол шаардын көзүн ача турган парк болчу дай болуп атат да. Сиздин ал ишиңиз үчүн чоң рахмат. Эми болсо суроо ушул парк качан салынып бүтөт, анан ошол качан ачылышы болот деген бир суроом болуп атат. Саламатсызбы. Бул парк эми Кыргызстан боюнча керек болсо жеке эле да Орто Азия боюнча 23 гектарга салынып аткан парк. Бул ошол Алижан Рахманович деген бизде токмок шаарыбыздын атуулуу бар болчу. Буга чейин бир канча жолу бизге шаарыбызга, мамлекетибизге жардам берген. Анан ошол анын уулу Шухрат Алижанович президентибиз менен Садыр Нургожоевич менен сүйлөшүп ушул токмокко 23 гектарга парк салынып атат. Эми 23 гектар бул оңой жер эмес. Аймак эмес. Анан быйыл кудай буюрса ушул ата Алижан Рахмановичтин 70 жылдык түрүү болсо 70 жыл болмок экен. Ошого уулу Шухрат Алижанович быйыл 6 июнда бүтүрөбүз деген ойдо үмүттө турат. 2023 жылы. 2023 жылы 6 июнда ошол атасынын 26 июнда ошондо муну Алижан Рахмановичтин туулган күнү болмок. Жеке инвестиция кылып атыптыр да Токмок шаарынын алкагында, аймагында. Токмок шаарынын аймагында бүгүнкү тапта муниципалдык жерде 23 гектарга сом менен айтканда 165 миллион сомго парк салынып атат. Бүгүнкү эми башында бюджет 165 миллион деген, бирок бүгүнкү тапта уже 165 миллион кирип кетти. Түшүнүктүү. Бизде кезектеги көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы, түз эфирдесиз. Саламатсыздарбы.
Самачылык? Ротаке, сау болуңуз. Жакшы болуң. Мен суроом мындай, ротаке өзүңүзгө белгилүү болгондой, микроэндордо жумушчулар көп болот, микроэндор жумушчусу. Мактарда көп, сизде коомдук жагдайда коомдук маселеси бар эле. Скользкий отпад деген. Анан ошол бойдо суроолор эле ушул камера коюп же ушунун бир нерсе улаттан болбой калды ошол боюнча эле. Коопсуздук боюнча. Ооба, бул боюнча биз дагы буга чейин аппаратныйдан да көтөргөм, сессиядан да депутаттар кабыл алып беришкен. Кудай буйурса жакында жеке эле микроөн эмес, бул токмоктун бардык жеринен 5 камера основной ушул эл топтошо турган жерлерден 5 камера бардык ушул жанагы адамдын кебетесине чейин, аты жөнүнө чейин тактаганга бул азыр жакынкы бир айдын ичинде орнотобуз. Коопсуз шаар долбоорун алганда. Ооба, бул микроөндө эле 5 камера коюлат, андан тышкары токмок боюнча бир 10 ашык камера коюлат. Бул жеке эле биздин бүгүнкү тапта айта кетчүмүн, мындай микроөндө бул турунубузда бөлүп кетип атат. Токмок боюнча бардык нерсе, бардык иш чаралар бүгүнкү тапта жакшы эле. Себеби дегенде биз бүгүнкү тапта буга чейин бир жыл мурун токмок гоудусу область боюнча 8-9 орунда болчу. Мына азыр 9 айдын жыйынтыгы анан 11 айдын жыйынтыгы болду. Булар токмок гоудусу 1 орунга чыгышты область боюнча. Бул дагы жетишкендик деп айтсам болот. Бизде дагы кезекте көрүүчүлөрүбүз бар экен. Кабыл алсак, сиз түз эфирдесиз. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн суроосу. Саламатсыңарбы? Угуп жатабыз. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен бир суроом бар эле. Бериңиз. Бул токмоктогу базарда жана жүк ташуучу, эл ташуучу машиналардын жанында жеке таксистер туруп аябай коопсуздук көп да. Бул боюнча канча жолу кайрылды элек. Урмат мырза өзү деле билет. Баарын бир миң кай барып келе анан кайта жер эле ошол жерде аябай коопчулук көп болуп атат. Элдин баары балдары кирип чыгат. Негизи мал базардын тегерегинде, деги эле базардын тегерегиндеги зычуулар көйгөйлөр ар бун эмеспи? Бул жаатта чынында эле бул чоң орчундук. Жок, Жанара Эркинбековна, мен жана айтып кетпедим, баса белгилүү. Эми Токмок шаарынын ошол базарында жана мал базарында мындай кичинекей эле орун бар. Эми ал бизде Кеминден келет, Чүйрөөнүн базары жок, Ысык Атанын жарымы келет. И Кеминдин ошондой бизге чоң базарыбыз жок да. Анан баардыгы ушул 4 райондон токмокко жайгашат. Эми ал бүгүнкү тапта ал таксисттер да бүгүн оокаттарын кылып атышат да. Эми ал кооба колубуздан келишинче рейтине алып келип аракеттерин кылып атабыз. Эми ал таксисттерди азыр чыгарып салып бөлөк жумуш кактынтап беребиз. Бирок бул жерде баягы элдин коопсуздугуна байланыштуу болуп жатпайбы? Аялдама же атайын тийиштүү ошол унаалардын тургаучу жайларын орнотуу боюнча иш чаралар көрүлүүдө? Негизи алар барбы? Жок, жалпысынан эми биздин мына азыр биз дагы мына ошол базардын жанында дагы жакшы бир 50 сотчук жер бар болчу экен да убагында. Аны ушул Токмок шаарында бир атылуу 2003 жылы 400 миң сомго 400 миң сомго 4 мусоровозу менен 4 мусоровозу менен ошол зданиясы менен алып койгон. Мына бүгүнкү тапта биз сотко кайрылдык. Сот бизди артка тээп койду, уже кечигип калды. Эми 400 миң сомго ал бүгүнкү тапта ал базар, базар. 2 миллион доллардын акчасы турат да. Аны жөн эле коррупция түрүндө 400 миң сомго алып койгон. Анын бир техника 400 миң турат да азыркы тапта чындап эле. Даже ошол малда турчу. Аны 50 сотчук здание 4 чоң мусоровоз менен алып койгон. Ал жерди биз эми сотко кайрылдык, сот бизге артка тээп койду. Түшүнүктүү. Бизде дагы кезекте көрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Сурооңузду сузатсаңыз болот. Ооба, саламатсызбы? Угуп жатабыз. Саламатсызбы? Мен Токмок шаарынын мэрине суроо берем деген элем да. Бериңиз. Могу Токмок шаарынын айылдын уюмунда ощущениялар коюлуптур. Коюлганы жакшы. Бирок ал ошол ощущенияларды башка көчөлөргө койсо болбойт беле? Анан экинчи суроом каражаттарды кайдан алып атасыздар ошо? Түшүнүктүү. Биздин кезектеги суроолорубузга да көрүүчүлөрүбүз абдан кызыктар экен. Суроолорубуз айкын келип атышат. Чынында эле ушул жарыктандыруу маселеси боюнча. Ооба, бул Жанара Эркинбековна, бул биздин Токмок шаарында
Обезной, бизге Токмок шаарына караштуу 10 километр жер бар. Бизде ошол Токмок шаарыбыздын демирчилер абдан көп. Эми бул обезнойго, ооба, Токмоктун ичине деле койсок болот, болчу бул жарыктандыруу. Бирок мына бүгүнкү тапта президентибиз дагы, Акылбек Үсөнбекович дагы туризм жагына өзгөчө багыт кылып атат. Мына эми азыр обезнойдо жүргөн кишилердин баары түнкүсүн туманга калып атышат. Биз 10 километр жолду ошол бүгүнө дейин энергетиктердин күнү, ошол теплосеть, энергетик жана биздин муниципалдык ишканалары менен 3,5 миллионго ошол Минтранстын жерин освещение кылдык. 3,5 миллион. Жалпысынан айтып атпайбы, акчаны каяктан алып атасыңар деп. Бул акча бюджетибизден 1 сом кеткен жок. Бул биздин ошондой эле демирчилүүбүз Интергласс бизге Токмок шаарыбызга ушул өнүктүрүү жагына 11 миллион берген. Ошол 11 миллионун 3,5 миллионун биз ошол эртең биздин канчалаган жарандарыбыз көлгө барат, ошол жерден бузулат, ошол жерден токтошот, андай түнкүсүн жарыкка барып токтогонго дагы мүмкүнчүлүк бердик. Мисалы үчүн азыркы тапта күнүгө туман болуп атат. Бул баягы обезнойду жарыктандыруу жагы албетте бул жакшы. Көрүчүбүз деле айтты. Бирок башка көчөлөрдө дагы жарыктандырууга мүмкүнбү? Деги эле ошол каражатты ошол жарыктандырууга, ошол эле райондо, ошол эле шаар ичин жарыктандырууга мүмкүнчүлүк бар беле, жаратат беле? Ооба, биз эми Токмок шаарынын эми бардык жагын жаркыратып деле койсок болот. Бирок биздин основной Токмоктон өтүп аткан ушул канчалаган жарандарыбыз, бул жалпы мамлекетибиз үчүн дагы жакшы нерсе да. Канчалаган адам туризм, азыр кышкы горнолыжный базага барышат, жайында көлгө барышат, канчалаган туристтер келип атат, спортсмендерибиз келип атат. Урмат Озбекович, азыр биз дагы сурообузду узатабыз, бизди көрүүчүбүздү кабыл алып коелу. Саламатсызбы, түз эфирдесиз? Мен ушу Токмок шаарынан жооп аткымды, мен статистер тууралуу жооп атам да. Гостиница районунда жашайм, анан ушу жакында уктум, Кинска районунда эки жаңы садик ачылды деп. Биздин балдар ушул микрорайонго башынан оозураак болуп калат. Садовод районуна, ошо Гостиница районуна жаңы садиктер ачылышы күтүлдү дебү? Абдан баягы негизги эле суроолордун бири бул дагы деле ушул соц объектилер боюнча, бала бакча, мектеп боюнча кандай иштер жүргүлүүдө? Негизи мен келгенге чейин Токмок шаарыбызда болгону 6 бала бакча бар болчу. Азыркы тапта 8 бала бакча болду. 2 бала бакчаны микрорайондо мына жакында эле ремонтун толук бүтүрүп, биринчи жана үчүнчү кичи районубуз бар, ошол 2 садикке. Андан тышкары Ассалам фонд менен Ибрагим деген мырза бар, ошо менен сүйлөшүп азыр мына бир айдын ичинде дагы бир садик кирген турат, жаңы салынган садик. Андан тышкары ооба, Сазоотто бул соо заводунун жашоочулары дагы көп айтышат. Бул боюнча дагы иштеп атабыз, аракет кылып атабыз. Азыр Сазоотко ушул бала бакча салып берели деген ойдо турабыз. Бирок эми бюджетибизге ошондой эле жана Ассалам бизде Кыргызстан боюнча эң биринчи садик Токмок шаарынан баштады. Азыр ал мырза менен да сүйлөшүү жүрүп атат. Ошол Сазоотко дагы садик салганга, Сазоот гостиница. Түшүнүктүү. Анан дагы бизде көрүүчүлөрүбүздүн суроолору абдан көп болуп жаткандыгына байланыштуу биз сөздөрдү кабыл алышыбыз керек. Саламатсызбы, түз эфирдесиз, сурооңузду узатсаңыз болот. Саламатсызбы. Менин атым Динара, мен деген Токмокто жети таш көйрөк бар, ошол жерде жашайм. Болуп жатат. Ано автовокзалда бизде подъездка жазалтуда, ошол жол мындай ыраачылык билдирейин деген эң туура кылдыңыз. Элдер жанагы жолду автовокзалды алды кесип өтчү да, ана военный ситуация болуп турчу да. Менин өзүм балдарымда кичинекей студент болуп окушат, алар үйгө автовокзалдан келгенче аябай эле күнүжүбатчын да, жолдо кантип өтүшөт деп. Ошол студенттен аябай жакшы деп атам, заман багыт болуп тур. Эми баягында болсо инстаграмда немени көрдүм да, информациячы, ушул вокзалдын жанына парк курулат деп. Ошол парк качан башталат, кандай парк болот, качан бүтөт ошол парк? Биздин көрүүчүбүз жаңы кошулуп калган окшойт. Жогоруда бул туурасында сөз болгон, бирок биздин мейманыбыз ашыкча көрбөйт болуш керек, дагы бир ирет бул маалымат жөнүндө айтып кеткенге. Жок, бул Токмок шаарында азыр бул Алижан Рахмановичтин атынан ал бөлөк бар. Андан тышкары Токмок шаарыбыздын ошол тургундары бизде ушул автовокзалга кирип келатканда Манапин жанында
ошол куурап аткан, кулап аткан теректерибиз бар да. Ошол жерге мына азыр миңден ашык ёлка, ошондой ар түрлүү бактарды алып келип кылышты. Мына азыр жакында Кудай буйурса бул боюнча дагы аракеттерин кылып атышат. Азыр ошол тегерек четин тозуп, ошол жанагы курап калган бактарды, кээ бир бактарды кыйып ошол иш кылып атышат. Кудай буйурса жазында бүтүп калат го дейбиз да. Ал эми парк деп деле мындай тротуар, жанды скамейкалар менен жаңы азыркы заманга жараша мындай бактар да тигилет да. Негизи эле баягы биздин көрүүчүлөрүбүз абдан арбан болуп атат. Алардын дагы суроолору, мен өзүмдүн суроомду узатканга чейин эле биздин көрүүчүлөрүбүз абдан кызыктар экен. Бул Токмок шаарынын азыркы кездеги абалына биз кезекте телефонду кайра кабыл алалы. Саламатсызбы, түз эфирдесиз. Сурооңузду узатсаңыз болот. Алло. Угуп жатабыз. Ыңгай сабал жарылып атат. Ооба, бул негизи Чүй районунда Чүй айылы. Чүй айылы бул ошол Токмок шаарынын ортосунда турган район. Бүгүнкү тапта ал кээ бир жерлеринен ушул биздин Токмок шаарынын жанагы эмеси очной сооружениялары өтөт. Бүгүнкү тапта эми ал нерсени да кошуп кетсек болот. Бирок ошол эле Чүй айылынын айыл өкмөтү жана ошол жерде тургундар ошол кээ бир трубалар түтүктөрдү ошол жерге бизге апарып кошконго да жардамдашып келген. Эми биз Токмок шаары болгондуктан Чүй айылына биз бюджеттен эч кандай кылып бөлө албайбыз. Жалпысынан бөлсөк болот. Эми Чүй району боюнча айтып кетти. Эми Чүй районуна деле мындай алып келгенде мына эки футбольный поле ачып бердик. Биз өзүбүздүн демөөрчүлөр менен ушул мен башында туруп, андан тышкары мына 11 жылга айылында дагы эркин күрөш боюнча зал салып атабыз. Бул жерде ошол айыл өкмөт дагы тиги акимде эле тиешеси жок негизи. Андан тышкары бала бакча, детский площадка деле ачып бердик. Эми бул Чүй районуна деле жардам берип атабыз бүгүнкү тапта. Көрүүчүбүздү каалалы, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Сурооңузду узатсаңыз болот. Рахмат, сурооңузга. Абдан жакшы суроо экен, сурооңузду түшүнүктүү болду. Ооба, бизде коммунальный предприятие деген муниципалдык ишкана бар болчу. Бар. 180 киши иштешчи. Аны биз Токмок шаары буга чейин жылына бюджеттен почти 50-60 миллион бөлчүкөн. Буга чейин депутаттар, мэрлер. Анан кийин биз аны карап отурдук дагы ККП'ны бул основной биздин тазалык менен ушул Токмок шаарда жанагы гүл отургузуу ошолор менен алектенеткен. Аны биз 80 сотрудникти калтырдык, тазалыкты өзүнчө бөлүп чыктык. Бүгүнкү тапта тазалыкка 80 кишини биз ошол 180 кишини бардыгын Токмок шаарынын бюджетинен каржылатчубуз. Бүгүнкү тапта биз болгону 23 миллион бөлдүк ККП тазалыкка. Буга чейинкилер 50-60 миллион бөлчү. Эми азыр тазалык өзүн өзү актап шаарыбызга жардам берип атат бюджетке. Эми мунун неси жаман билбейм. Токмок шаарында сиз айтып отурсаңыз, чынында эле ошол жеке демөөрчүлөрдүн инвестициянын тарабынан жакшы эле экономия болуп жатыптыр. Ал эми бул ошол экономдолгон каражатты кандай иретте кайсыл жака жумшалат? Эми бул мисалы үчүн биз мына Токмок шаарынын билим берүү тармагына 85 миллион бөлдүк быйыл, например. Ошондой эле биз 4 мектепти
Кыршасын отурдук, отоплениясын жазадык. Ошондой эле бала бакчалардын отоплениялары бузулган экен. Ошолорду жазадык. Эми мисалы үчүн ошол 3-чү кичи микрорайондо отоплениясы ал 5-чү класска чейин мектеп 5-чү класска чейин ал жерде турбалар уже чийип жана кышкы кышында балдар окуганда анча-мынча күйүзүп башташыптыр. Аны биз полный системасын которуп бердик. Ошондой эле 12-чү мектептин, ошондой эле 5-чү мектептин полный терезесин которуп бердик. 12-чү мектептин отоплениясын полный которуп бердик. Андан тышкары мына депутаттарыбыз да бар биздин жогорку кеңеште Сакараев, Исаева деген. Ошолордун жардамы менен азыр демөөрчүлүк алар жардам берип 13-чү мектептин дагы жетпей алган отоплениясын толук жазап алдык. Бизде убакыт ушунчалык аз, бирок көрүүчүлөрдүн саны арбын болуп жатат. Аларды кызыктырган суроолор абдан көп экен. Андыктан кезектеги мейманыбызды кабыл алсак, көрүүчүбүздү саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Сурооңузду кыска нуска, анан телефондон кичине алысыраак туруп сүйлөсөңүз абдан жакшы болот эле. Саламатчылык. Абдан күмөн санаган, үмүт менен берилген суроо экен. Ооба, бул Токмо шаарынын эң чоң жолу да. Бул өзү болгону эле 1 километр жол. Бирок туурасы 12 метр. Быйыл биз эми Кыргызда бут тозу абдан жакшы өнүккөн да. Жанагындай бут тозу, жанагындай диванны эксперттер. Анан бул өкмөттөн аракет кылып алганга ушул 1 километр жолду эң негизги жолду ошону киргизгенбиз да. Эми ар кандай бут тозулар болду, ал жолубуз үмүттөн кала берди. Бирок дал ошонун артынан деле бут тозууга баш ийбестен ошол жолду оңдоп түзөөгө негизи эле алдыда пландар барбы? Ошол жол оңдолот деген бир ишеним барбы? Көрүүчүлөр абдан кызыгып жатат да бул суроо менен. Эми бул айтып атпаймынбы, Токмок шаарынын эң көп эл өтө турган жол. Өзү болгону эле 1 километр. Эми бөлөк райондордо бизде мүмкүнчүлүк бар экен да анда аны оңдоп койгонго. Бөлөк райондордо 5 километрден бөлүнөт. Биздин шаарыбызга 1 километр быйыл бөлүнбөй койду. Ошол бут тозунун айынан. Эми анын айтыштын деле кереги жок негизи. 1 километр жол салынган жок. А бөлөк райондордо 5 эмес 7 километрге чейин жасалды да. Эми ачыгын айтканда берди. Түшүнүктүү. Кезектеги көрүүчүбүздү кабыл алалы. Саламатсызбы? Түз эфирдесиз. Угуп жатабыз. Ассалам алейкум. Алло. Угуп жатабыз, сурооңузду узатсаңыз. Ассалам алейкум, мен Усук. Токмок шаарынын мэрине ыраазычылык билдирип коеюн деп элем. Бүгүн күндө аябай жакшы иштер жүргүзүлүп жатат. Бирден бир басым жасалган бул спорт. Спорт шаарына аябай басым жасалып жатат. Рахмат. Рахмат звоногуңуз үчүн. Чынында эле баягы сөз түрдө ар бир иштин өзүнүн натыйжасы, жыйынтыгы жана ыраазычылыгы болуш керек эмеспи? Бул дагы болсо ар бир адамга кандайдыр бир мотивация иретинде болот. Жогоруда жакшы сөздү баштадыңыз эле. Чынында эле азыркы кезде ушул аткарылып жаткан иштерден негизи эле ушул социалдык жактарда негизи эле жашоо турмушту өнүктүрүүгө, жакшыртууга салымдар жөнүндө сөз баштадыңыз эле. Ушул уланта кетсек жакшы болот эле. Ошонун катарында жумушсуздук маселеси боюнча. Мисалы үчүн жаңы ишканалар ачылса, жаңы кандайдыр бир өнүктүктөр башталса, сөзсүз түрдө жумуш орундары да камсызданып, бул адамдын, тургундардын жашоосун жакшыртууга өбөлгө түзөт эмеспи? Ооба. Эми чындыгын айтып кетсек, бул инвестиция чынбы? Бул инвестицияны аракет кылып атабыз. Буюрса, Токмок шаары эми буга чейин 3-чү орунда турчу инвестиция боюнча шаарыбызда. Эми азыр кичине ылдыйраак түшүп кетти. Бирок ага карабастан ошол калыпка жеткиребиз деген ойдо үмүттө турабыз. Эми азыркы этапта ошол инвестициялардын келген инвестициялар менен сүйлөшүү жолдору болуп атат. Буюрса азыр мына Кунтөр дагы бир ишкананы алып, мына жакын арада ошо ремонтторун толук кылып атышат. Жакында буюрса ал деле ишке кирет. Андан тышкары эми бул парктар деле эми иш жалпысынан Токмок шаарыбызда
жакшы эле болуп атат деген үмүт ойдо турабыз. Себеби дегенде эми ошондой эле мисал үчүн биз быйылкы 41 долбоор ишке ашылды, 151 миллион. А ошондой эле биз демирчилөрдөн биз 200 миллион демирчилөр бизге бүгүнкү тапта жардам берип атат. Бул деле бюджетибизден дагы жардам алынып атат и демирчилөрдөн да ушул Токмок шаарынын жарандары менен. Себеби дегенде мына ошол эле парк, ошол эле тиги Интергаз 11 миллион берди. Андан тышкары дагы бир депутатыбыз Роза деген Машалаева деген ал 1 километр 200 метр асфальттап берди ал жолду. Андан тышкары эми ошол жакында эле эми Баткен окуясы болду. Ал Баткен окуясына да Токмок шаарынан эбегейсиз жакшы жардамдар кетти. 1 миллион 700 миң сом акчалай кетти. Андан тышкары 15 тонна продукты кетти. Андан тышкары дрондор кетти. Андан тышкары биз мына Токмок шаары Баткенге Лейлек айыл өкмөтүнө биз Токмок шаары спорт зал баштап коюштур, биз ошону аяктап берип атабыз. Биз Токмоктон тышкары дагы Баткенге дагы жана Чүй районуна дагы жардам берип атабыз. Сиздин ишиңиздин басымдуулугу дал ушул спорт жаатын жакшы көтөрүп жаткандыгыңыз сиздин сөзүңүздөн жана көрүүчүлөрдөн байкалды. Жана ошол эле учурда дагы мындай көйгөй пайда болду. Бүгүнкү көрүүчүлөрүбүздүн катарында жакшы бир суроо пайда болуп кетти. Бул транспорт маселеси боюнча. Чынында эле азыркы кезде өзгөчө кыш мезгилинде транспорт маселеси көйгөй болот. Өзүңүз айтып кеттиңиз, жеке жарандар ошол таксилерге түшүп кетип атат. Ал эми коомдук транспорттарга киши түшпөгөндүктөн каттабай атат алар депчи. Ал эми ушул көйгөйдү башка жол менен чечүү мүмкүн беле? Жок, биз ошону сизге башында айтып кетпедикпи, Жанар Эркинбековна? Биз азыр ушул коңшу өлкө Өзбекстандан биз автобус алганы турабыз. Ал эми азыркы учурдагы маселени жеринен чечүү боюнча кандай иш-чаралар көрүлдү? Бүгүнкү тапта ошол фирмалардын жетекчилери менен сүйлөшүп, бир дагы жерге маршрутка барбаган жок, барып атат. Просто эми алардын дагы жөн эле барып келбестен ушул мал менен кичине каттап калып атышат. Эми аларды эле тиги 5 мүнөт сайын эле. Ал эми ошол коомчулукка, ошол эле жергиликтүү тургундарга ошол убакыт саатын айтып билдирип коюу иш чарасы көрүлөдү. Бүгүнкү тапта Токмок шаары боюнча жалпы маршрутка айланып атат, жүрүп атат, токтогон жок. Убактысы боюнча эми анда санда бузулуп калат. Көрүүчүлөр убактысын билип алышыңыздар керек экен. Токмок шаарында кайсыл жерге кандай транспорт барат экендиги тууралуу. Бизде кезектеги мейманыбыз бар, кабыл алалы. Сурооңузду узатып койсоңуз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен ушу Токмок шаарында базарда соода кылат элем. Анан базарда деген азыркы учурда баш айландык аябай көбөйдү. Мага өзүдө эле көп жакса керек. Мен ошо бир маселени угуп калдым эле. Торговый центр ачылат деп. Соода түйүнү. Качан иштейт? Ошол боюнча бир аз маалымат бере кетсеңиз. Чоң рахмат сурооңузга. Базардын ордуна ыңгайлуулугу үчүн торговый центр соода түйүн ачылат деп. Ооба, мага чейинки мэр, бир мэр берген базарды, бир мэр кайра сот менен кайрып келген. Муну эми Токмоктун эли баардыгы билет. Бул базарга айтып атпайм, 4 район жайгашкан. Биз планга койдук 4 этаждуу здание ошол жерге, базардын ошол асты стоянка 2-3. Ал боюнча биздин Акылбек Үсөнбекович менен да, Бакыт Эргешевич менен да сүйлөшкөнбүз. Бул планда бар бизде. Бүгүнкү тапта если биз муниципалдык ошол жерге 4 этаждуу мындай торговый центр салсак, бул 2 жылдын ичинде актап кое алабыз. Себеби дегенде ошол эле базарга эл жерлерин аренда берип. Бирок бул азыр эми ошондой эле айтып кеткендей суммасы көп чыгып кетет экен да. Көп суммада чыгып кетет. Бирок муну биз өзүбүздүн кол менен салсак дагы абдан арзан кылып койсок дагы болот да. Мисалы үчүн проект менен 600 миң, өзү салсак где-то бир 100 миңге салып. Ошонун эле жанында мурунку биздин дагы бир мэр 4 этаждуу здание салды, ал примерно 100 миң долларга эле салды. А биз ошол нерсени эле проект менен сала турган болсок, азыр 600 миң кетчүдө. Азыр эми бул боюнча дагы биздин президентибиз менен жана премьер министр менен ошол сүйлөшүү иштер болуп атат.
Buyursa bul аракеттебиз. Себеби дегенде биз мына ошол жарыктандыруу боюнча сөз болот пай. Биз ошондой эле былтыр автовокзалдан Стрибитилди көздөй 4 километр жолду, 4 километр жолду. Биз тендер аркылуу 5 миллион 500ге жасап атабыз. А ошондой эле 10 километр жолду биз өз үстүн кол менен 3,5 миллионго жазып атабыз. Бул мындайынан да, мындайынан дагы биз акчаны үнөмдөп атабыз. Ошондой эле биз, если биз өзүбүз салсак, бир 100 миллионго чейин кетип калышы мүмкүн. Түшүнүктүү. 100 миллион долларга чейин. Бизде суроо көрүүчүбүздө бар экен. Бул соңку суроо болсун демекчибиз. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы абдан баягы кыска жана соңуна келип калган учуру. Урматтуу эле көрүүчү, сурооңузду кыска мөөнөтө узатсаңыз абдан ыңгайлуу болот эле да. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Саламатсыңарбы? Саламатчылык, саламатчылык. Угуп жатабыз, сурооңузду узатсаңыз. А, саламатсыңарбы? Угуп атабыз. Чоң рахмат звоногуңузга. Чынында эле абдан жакшы мотивация түрткү бердиңиздер. Биз ишенебиз, мындай ишеним менен элдин алкышы менен мындан дагы жакшы, мындан дагы ийгиликтүү иштер жаралат алдыда деп. Урматтуу Урмат мырза, убактыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чынында эле бизге берилген убакыт да соңуна келип калды. Биз тараптан бериле турган суроолор арбын, жооптор деле болгон деген ишеничтемин. Бирок бүгүнкү биздин эфирибиз жалаң ушул көрүүчүлөрүбүздүн Токмок шаарынын тургундары менен Токмок шаарынын мэри Урмат Самаев менен болгон бир телемост уюштурулду десек жаңылышпайбыз. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чынында эле дагы ийгиликтүү, жемиштүү иштерди аткарып, эл арасынан баалкышка татып жүрө бериңиз демекчибиз. Учурда сизде эркин микрофон. Сиздин жердештериңизге өзүңүздүн баягы келе жаткан жаңы жылыңыз менен куттуктап, жакшы бир саламыңызды жолдоп койсоңуз болот. Эң биринчи ошол кыргызстандыктарды келе жаткан жаңы жылдары менен куттуктайм. Мамлекетибизде ар дайым тынччылык жана токчулук болсун. Элибиз ар дайым ынтымактуу болсун. Ошондой эле биздин мамлекетибиздин энергетиктерин, бул энергетиктер биздин мамлекетибизге өтө чоң салым кошкон энергетиктер. Мына чыгып келатып да биз дагы куттуктап кеттик ошол Токмок шаарынын энергетиктерин. Ар дайым энергетиктердин үйлөрүндө ынтымак болсун, тынччылык болсун. Иштери алдыга жүрө берсин. Жалпысынан анан жалпы Токмок шаарынын элине дагы ыраазычылык билдирип кетмек үчүн ар дайым Токмок шаарынын элдери колдоп, урматтап келишет. Биз дагы колубуздан келгенче канча иштесек дагы ушул Токмок шаарыбыз үчүн болгон аракетибизди кылабыз. Рахмат. Чоң рахмат, чоң рахмат. Дагы бир жолу убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн СТВ телеканалынын жамааты ыраазычылык билдирет дагы. Сар эсеп көрсөтүүсү эс соңуна келип жетти. СТВ телеканалынын жамааты дагы жалпы энергетиктердин күнү менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчи. Ар дайым сиздердин үйүңүздөрдө жана жан дүйнөңүздөрдө жарыкчылык арбын болсун демекчибиз. Ал эми СТВ телеканалы өз ишин өз ногунда улантмакчы. Бизден алыстабаңыздар.